Саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач өзүңүздү үстү тааныштырып кетсеңиз, биздин студиябызга кош келипсиз. Рахмат. Менин атым Заткан Жусупова Эркинбековна. Мен квантовый психологмун. Азыркы учурда именно квантовый психологиянын жардамы менен көптөгөн адамдарга жардам берип келе жатам. Биринчи эле суроо болсун сизге. Жөнөкөй психолог менен квантовый психологдун айырмасы кандай болуп калат ошондо? Жөнөкөй психологияда биз адамдардын аң сезимдерин үстүртөн эле иштеп кетебиз да. Ал эми квантовый психологиянын жардамы менен адамдардын ойлору бул дагы биздин волна агым болот. Сезимдер денеден чыккан сезимдер дагы бул волна да. Мисалы биз ыраазычылык айта турган болсок, бул дагы өзүнчө бир энергия. Биз көп нерсени өзүбүзгө тартып алабыз. Биз мисалы бир нерседен корккон болсок, именно өзүбүз корккон ситуацияны тартып алабыз. Эгерде биз өзүбүздү жакшы көрүп, ушунчалык ыраазы болуп, өзүбүзгө ишенсек, анда именно ошондой ситуацияда ошондой жашоодо жашайт экенбиз да. Ошол эле азыркы эле сезимдерибиз менен жашабастан, бул сезимдердин баардыгы каяктан келгенин именно квантовый психологиянын жардамы менен биздин ата тектен, биздин бала чактан, именно биздин бул жашоого жаралгандан баштап 5 жашка чейинки биздин ошондогу сезимдерибиз программа болуп түзүлүп калат экен дагы. Биз ошондогу эле сезимдердин негизинде өмүр бою жашайт экенбиз да. Ал эми квантовый психологиянын жардамы менен биз өзүбүздү жаңы адамга айландырсак болот. Сезимдерибизди алмаштырсак болот. Корккон сезимдерди, ишенген сезимдерге, нааразы болгон сезимдерибизди ыраазычылыктарга алмаштырсак болот. Именно ушул мезгилде мен Россиядан Академия Мастера Зборов деп академиясын бүтүп келгенмин. Кыргызстанда азыр именно ошол методика менен Мастер Зборов деп дагы разбор жүргүзөбүз, практикаларды, медитацияларды, разборлорду жүргүзөбүз. Ошол убакта адамдардын ата тегинен келген энергия, эне тегинен келген энергия, алардын ошол жактан келген программалардын негизинде биздин азыркы жашообузду өзгөртсөк болот экен да. Негизи жалпысынан сиздерге, мисалы үчүн сизге кандай адамдар кайрылат? Көпчүлүк ойлошот да психологдорго жалаң эле оорукчан адамдар кайрылат же бир аз өзүн башкара албай калган адамдар кайрылат деп. Азыркы убакта психология бул биздин өзүбүз изилдөө деген негизинен түшүнүктү билдирет. Өзүбүздү таануу, өзүбүздү өнүктүрүү десек болот. Азыркы учурда психологияга ар бир адам кайрылса болот. Анткени биздин азыркы жашообуздагы эмне үчүн мен алдыга кете албай жатам, эмне үчүн мен карыз болуп калдым, эмне үчүн үйүмдө ата энем менен же жубайым менен же жолдошум менен мамилем начар, балдарыма жакшы тарбия бере албай жатам, балдарымды кабыл ала албай жатам, жумушум өзүмө жакпайт, өзүмдүн жашоом өзүмө жакпайт, же ден соолугум жакшы эмес деген баардык суроо менен эле кайрылса болот. Анткени баардык нерсе, баардык программа биздин балалыкта түзүлүп, баардыгы биздин мээбизде болгондуктан ошонун негизинде эле биз азыркы жашообузду кандай десем, биздин ата тектен негизги программа бизди тирүү алып калыш керек да. Биз мисалы акчабыз жок, кыйналып жатабызбы? Биздин кайсы бир текте акчанын айынан кыйналган адамдар, акчанын айынан страдать эткен да. Мисалы бирөөнү акчанын айынан өлтүрүп кетти экен. Бирөөнүн ата тегинде болушу мүмкүн. Кээ биркилерде атасын, кээ биркилер чоң атасында ушундай ситуация болушу мүмкүн. Же көрүнүктүү адамдарды акчанын айынан же байлыктын айынан ушундай өлтүрүп же кыйнаган болсо, ал адамда ушундай сезим калып калат экен программадачы. Акча бул жакшылык алып келбейт дегенчи. Анан азыркы заманда, мисалы азыркы убакта, мисалы менин ата энемде ошондой ситуация болгон болсо, мен өзүмдүн жашоомдо акчага жетишпей эле, ушунчалык аракет кылсам деле акчага жетпей эле жашап келе берет экен. Ушундай бир бизге көрүнбөгөн жана көрүнгөн программалардын негизинде жашайт экенбиз. Ал эми квантовый психологияда биздин ата тектен келген программалардын баары сакталып калгандыктан ата тектен келген программаларды аларга өздөрүнө ыраазычылык менен берип,
biz özümüzгө тиешелүү, өзүбүздүн гана жашообуз менен жашасак болот. Жакшы экен. А кайсыл учурларда, мисалы үчүн, ушундай сиздерге кайрылыш керек болуп калат? Кайсы учурда, азыр айтып өткөндөй эле, эгерде жашооңузда сизди жашооңузда сизге бир нерсе жакпай жаткан болсо. Мисалы, сиз азыр жумушуңузда иштеп жатасыз, бирок зарплатаңыз сизге жакпай турат. Сиздин максатыңыз бизнес куруш керек. Сиз кайрылсаңыз болот. Мен ушундай бизнес кургум келип жатат. Негедир, бирок бизнесимди баштай албай жатам, коркуп жатам. Же ден соолугум жакшы болбой жатат. Ден соолугумду жакшырткым келет. Же үйлөнөйүн деп дедим эле, керектер кайрылышат да. Бирок үйлөнөйүн десем эле эч ким жакпай жатат. Же өзүм ишенбей жатам. Өзүмүн бактылуу болуп жашап кетишиме көзүм жетпейт. Өзүмдү жакшы көрбөй жатам деп да кайрылышат. Биз өзүбүздү жакшы көрүш үчүн бизди балалыктан бизге ата-энебиз "Сен мен сени жакшы көрөм балам" деп бизди жакшы көрүп, мээримин төксө, анан биз өзүбүздү жакшы көрө алабыз. Эгерде бизди бала чактан ата-энебиз мээримин төкпөй эле курсагы ток, кийими бүтүн жүрөт десе, анда биз ушул убакта өзүбүзгө болгон сүйүүнү алып кете албайбыз да, өзүбүздү жакшы көрө албайбыз. Мындайча айтканда, адамдар өзүнүн алдына максат койгондо, ошо максатына жетиш үчүн да кайрылса болот. Мен ушул убакта бизнес разборлорду, бизнес практикаларды жүргүзөм. Кошумча ошол бизнеске тоскоолдук кылган атасынын алдында күнөөлүү сезимдер болот. Мисалы, мен атам ушундай жакшы адам бол деп чоңойт деле, мен жакшы адам боло алган жокмун деп бизнести баштаган, бирок алдыга жыл албай жатат. И ошону билбейт да, эмнеге бизнесим кетпей жатат. Мисалы, мен алдын айына миллиондон тапкым келет, бирок мен 200 миңден такыр ашпайм уже канча жылдан бери деген болсо, ошонун себебин көрсөк болот да, эмне үчүн кете албай атат. Мен ата-энемдин алдында татыктуу бала боло албай жатам. Же жана татетектен келген акчага болгон мамиле болушу мүмкүн. Бизде кыргыздарда көп айтат го, акчаңдын деле кереги жок, өзүң бар болсоң болду. Же акча колдун кири. Ошонун баардыгы эле биздин программа. Ошо программанын баарын өзгөртүп, күнөөлүү сезимдер менен иштеп, же кайсы бир убакта бизге ата-энебизден акча сурасак, мисалы бир нерсе алабыз десек, бизге бербей койгон болсо, биз капы болуп калабыз ата-энебизге. Ошол деле таасирин тийгизе берет. Же бир нерсени алгыбыз келгенде ата-энебиз айтат да, акчам жок балам, кое тур. Же каякта гана айтпачы, бул кымбат деп коет. Ошон үчүн деле биз өзүбүзгө чек коюп алабыз да, алдыга жыл албайбыз да, бизнесте деле, жашоодо деле. Ошонун баардыгын эмен ошол квантовый поледе разборлордун жардамы менен, практикалардын жардамы менен алдыга кетишсек болот экен да. Кийинки суроо анда, балдар мисалы үчүн келечекте ийгиликтүү болуш үчүн, өзү мындай ийгиликтүү адамдардын катарында болуш үчүн кандай нерселерди колдонуш керек ата-энелерге? Ушул маселеге мен аябай көңүл бурмакмын. Анткени биздин ата-энелерибиз туура алар билишкен эмес, бизге кандай тарбия бергендечи, бирок алар айтышканда бизге көбүнчө эле намысыбызга тийип тарбиялашкан аларчы. Бизге "сен азаматсың, сен мен сага ишенем" дегендин ордуна "сен адам болбойсуң, сен жакшылык көрбөйсүң, сенин колуңдан эчтеке келбейт, сен эчтекеге жетишпейсиң, сен ушундан көрөк жанагындай өлүмдү көрөйүн" деп ушундай намысыбызга тийишкен да. Мисалы, эртең менен турбай жаткан болсок, кечке эле уктап жата бересиң, сен өмүр бою ушинтип уктап өтүп кетесиң, сен эчтекеге жетинбейсиң деген дагы. Анан биз ата-энебиздин ата-энебиз болгондуктан биздин мээбиз ойлоп калат да, бул менин апам да, атам да, мен булардын айтканын кылышым керек, колуңан келбейт деди, значит менин колумдан келбейт эч нерсе дейбиз дагы. Азыркы жашообузду ушунчалык аракет кылсак деле колубуздан келбейт да, же коркобуз, мен колуман келбейт деп корко беребиз. Анткени бизге ата-энебиз ошондой программа берген. Ал биздин мээбизге жакшы сөз, жаман сөз эч кандай ылгабайт, айттыбы аткара берет да. Ата-энеби айрыкча ата-эненин айтканын биринчи кезекте кабыл алат да, аткарат. Ал эми биз кандай өзүбүздүн келечектеги балдарыбыз, урпактарыбыз кандай ийгиликтүү болуш керек, кандай бактылуу болуш үчүн биз балдарыбызга негатив эмес, позитив менен тарбиялашыбыз керек. "Балам, мен сени жакшы көрөм." Бизге мисалы ата-энелерибиз көп айткан эмес, "жакшы көрөм" деп кучактаган эмес, эркелеткен эмес да. Эркелетсем булар эмне болуп кетет деген жанагынтип тайраңдап кетишет, кийин карабай коет деген жаман ойлор менен тарбиялап коюшкан да, деп жаман ойлошкон.
Мисалы биз азыр ушул убакта мен өзүмдүн балдарымда бар да, канчалык балага сүйүү берсең, ал бала ошончолук сүйүүсүн берет да башкаларгачы. Канчалык балаңа ишенип, сенин колуңан келет балам, бир нерсени алам десе, сен бул сенин максатың өтө сонун максат. Мен сенин максатыңды колдойм балам. Сенин колуңан келет. Бир нерсени жасап жатса биз айтабыз да, бузасың, сындырасың, тийбе ага деп биз баалуулукту балага эмес, именно буюмга коюп алганбыз да. Ал сындырса деле ал бала үчүн өзүнчө ал деле бир кийинки келечекте жасаган жумушу да. Сындырган аркылуу үйрөнөт, ошибка, ката аркылуу үйрөнөт. Сындырса дагы, карап чачса дагы, төксө дагы, мисалы идиш сындырып алганда биз үчүн бала чакта эмне болгон? Бир идиш сындырып алсак жүрөгүбүз түшүп калганда жана аны бекиткиче жашканбыз. Коркобуз да, бир нерсени бузуп алгандан, ката кетиргенден коркобуз. Бардык нерсе именно ката аркылуу өтөт да. Балдар ошо катасын балалыктан өткөрүп, страхтарын бала чактан жеңиш керек. Ошон үчүн биз балага дайыма бир нерсе жасайм десе, жасасың, жасай бер балам. Мен сени колдойм, мен сага ишенем, сенде баары жакшы бол, сенин колуңан келет деп биз балага дем күч берип турсак, бала өзүнө ишенген бала болот. Мен сени жакшы көрөм десек, мен ата энем жакшы көрөт деп өзүн да жакшы көрө алат. И жана өзүн сүйгөн адам, өзүнө ишенген адам бизнесте да өзүн алып кетет, жеке турмушунда да бактылуу болот жана өзүнүн бул жашоодо ордун да оңойтобот. Дагы бир суроо, кошумча суроо да бул жерден. Азыр мисалы үчүн кээ бир ата энелерде мисалы үчүн акча каражат жетишпейт да. Анан бала бир нерсе алам дейт, анан болсо ата эне болсо азыр акча жок, акча болгондо алып берем деп ушинткөндө балдардын мисалы үчүн шагы сым калбайбы, ушуларга кандай кеңеш айтат? Аны мындай кылыш керек да, эң башкысы биз баланын максатын колдошубуз керек. Азыр балам мисалы тигини алып берем, муну алып берем, кымбат оюнчуктарды алып берет дей беришет да, бала менен биз сүйлөшпөйбүз, биз кесе эле жооп беребиз. Акча жок, токтоп тур деп элечи, же кайдагын айтпа деле. Анын ордуна биз балам, бул оюнчукту алам дегениң сонун балам, бул оюнчук сага жакты, өтө сонун, мага да жакты. Мен сага сөзсүз түрдө алып бергенге аракет кылам, алып берем, бирок мен мүмкүнчүлүгүм болот жакында, ошондо алып берем. Бирок балам, сен дагы жакшылап ойлон, сен ошол оюнчукту колдоносуңбу алгандан кийин? Жок, колдонбойсуңбу? Көбүнчө азыр балдар көп да оюнчуктар алышат дагы, келип эле ыргытып жиберишет да, ойнобойт, кызыкпайт. Бала менен сүйлөш керек. Бала ошондо ошол жумушту жасап жатканда мага ушул нерсе керекпи же кереги жокпу деп ойлонгонго дагы өздөрүнө мүмкүнчүлүк түзөт да. Анан сразу эле кесе айтпай, балам, сенин бул тилегениң максатың өтө сонун балам, бул сонун тилек деп балдарды колдоп турушубуз керек. Эң башкысы биздин балдарды колдогонубуз. Анткени биз азыркы учурда бир нерсени жасайм дегенде биз дагы деле сезимдерибиз биздики бала чактагы эле бойдон да уруксат сурай беребиз. Жолдошум эмне дейт, аялым эмне дейт, чөйрөм эмне дейт деп эле көз карандыбыз дагы деле ата энебизден сурай беребиз да. Анткени биз кичинекей кезибизден ата энебиз колдойт же колдобойт деп коркуп калганбыз. Эгерде биз азыр колдой турган болсок, ата эне балдарыбыз кийин менин ата энем колдойт, ата энем значит мен жакта, менин бул максатым значит мага болот деп өзүнө уруксат берет. Ошо кийинки суроо дагы ушул суроого эле утурлай болсун. Мисалы үчүн кыргыздарда, мисалы үчүн эне менен бала, ата менен баланын ортосунда же болбосо ата менен кыздын ортосунда бир чек бар да. Чет өлкөнү карай турган болсок, мисалы үчүн өнүккөн өлкөлөр же болбосо Европа, Батыш Американы карай турган болсок, ал жакта аябай мындай сүйүүлөр бири бирине, ата эне менен баланын болгон сүйүүсү бири бирине өтө ашып кеткен да, мындай ачык ачык айрым да. Ушул биздин кыргыздын менталитетине кандай сунуштарды айтат элеңиз? Бул жерде аябай кызыктуу нерселер бар да. Биздин мурунтан келген тарбиядан болот экен да, айтып атпайбызбы, ата тээк, эне тээк депчи. Эгерде ата энебиз өзүнүн ата энесинен ошондой тарбия албаган болсо, мисалы ата энеси биздин ата энебизди өзүнүн ата энеси мен сени жакшы көрөм деп кучактап жанагы сүйүүсүн ашырып берген эмес да. Анткени алар өздөрүнүн ата энесинен алган эмес, наркыларынын ар жагынан алган эмес, ушинтип эле ата тектен келе берген да, ошондой нерсе өтүпчү. Азыркы убакта дагы мисалы биз өзүбүздүн балдарыбызга дагы ушунчалык аракет кылсаң дагы, жакшы көрөм деп жакшы көрүп атсаң дагы сыртка чыгарып айта албайбыз да. Чек бар чындыгында. Анткени биз өзүбүздүн ата энебизден ал нерсени көргөн эмеспиз, алган эмеспиз. Өзүбүздүн балабызга дагы бере албайт экенбиз да.
Şunçalık hareket kılasın. Birok azırkı uaqta jakşı derse, bizden atan özün uaqında, çoğun atalar özün uaqında, çoğun iler özün uaqında, mınday metodikalar psikologiya bolğun emes. Alar özü menen özü, özlerin iştegende bilgen emes. Azırkı uaqta metodikalar bar, psikologiyalardın jardamı menen, praktikalardın jardamı menen, biz oşol jaktan ata tektin süyüsün, ene tektin süyüsün alıp, ошондо өзүбүзгө толтуруп, мындай чыкканда биздин курсагыбыз тоймоюн, биз башкаларга бере албайбыз да. Биз чындыгында мындай эле жакшы көрөм деп айтып коюшубуз мүмкүн, бирок бул жактан чыкпаганын бала деле сезет да. Биз азыркы именно биз квантовый психология деп атпайбыз. Бул квантовый психология деген бул эми биздин информация программанын баардыгы камтылган поле да. Эгерде биз ата тектен, эне тектен практиканын жардам менен сүйүү алсак, балдарыбызга дагы урушкандын ордуна жакшы көрөм деп айтып баштайбыз. Анткени мен өзүмдүн практикамда көптөгөн ушундай ситуациялар болгон. Кызым менин сөзүмдү укпай атат, балам менин сөзүмдү укпай атат. Экөөбүз бири-бирибиз менен оң келбейт абыз. Анткени алар эмне кылган? Сүйүү бергендин ордуна мен сүйүүмдү берсем, жакшы көрсөм, балам карабай кетип калат, же отуруп кетет, же вообще эле башка жака басып кетип калат, мени таштап кетет деген страх менен тарбиялаган и баласы чындыгында ошондой эле нерсеге багыт алган да. Анын ордуна ата-энеден өзүнү өзү анткени өзү сүйүүгө толгон эмес. Ата-энеден алып сүйүүнү практиканын жардамы менен да толгондон кийин анан сөздөр акырындан өзү чыгып баштайт и баламды жакшы көрөм деп айтып баштайт да. Анткени мен өзүмдүн жашоомдо болду, эң чоң баламды жакшы көрөм деп, ушунчалык жакшы көрөм деп айткым келсе да айта алчу эмесмин, сыртыма чыгара алчу эмесмин. Анткени мен өзүм чоң ата чоң энемдин колунда чоңойгонмун и апам менен кийин алган и алар мага жакшы көрөм деп сөзүн айткан эмес да, мен сени жакшы көрөм деп. Жакшы көрөсүзбү деп сурасак айтчу да, конечно мен сени жакшы көрөм кызым деп. А так мен сени жакшы көрөм деп эки сөздүн биринде айтылган эмес. Прям силер жана айтып аткандай Америкадагыдай прям ыйлап сыктап кучактап ушундай нерсе бизде болгон эмес да балалыкта. Ошон үчүн мен балама бере алган эмес экенмин да. Именно ушул методиканын жардамы менен мен өзү менен иштегенден кийин ишенесиң керек, балам өзү келип кучактап, өзү келип бетимен өөп, мен баламы деле кучактап ушундай жакшы сүйүү мамиле пайда болуп калды да. И жана антип балам мен сени жакшы көрөм деп балама айткан сайын, мурун бир нерсени жаса дегенде кыйкыртып атып, бакыртып атып жасаган болсо, азыр балам тигини жасап койчу десем, чуркап барып жасайт да. Анткени бияктан мээрим, сүйүү менен айтылып аткан сөздү бала дагы сезет экен да. Ошон үчүн өзүбүздө болбогон сүйүүнү биз башка эч жактан таппайбыз, ата-энебизден гана табабыз, ата-энебизден гана алабыз. Анан кийинки суроо, иштеген учурдан баштап сизге кандай адамдар кайрылды ушул жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз. Менин опытымда, жумуш жолумда көптөгөн ден соолугу менен кайрылгандар болду. Акча жактан кредит алып, карыз болуп калгандар болду. Үй бүлөсүндө ажырашып кете турган моментте кайрылгандар болду. Жумушун, өзүнүн ордун таба албагандар, бизнесин алдыга алып кете албагандар, ошолордун баардыгы биз менен иштеп жатып эле даже төрөй албагандар дагы болду, кайрылгандар. И өздөрү менен иштеп жатып, разборго катышып, практикалардын жардамы менен именно ошол квантовый поледеги практикалардын, квантовый поле менен иштеген практикалардын жардамы менен эле иштеп жатып эле разборго келип жатып эле өздөрүнүн жашоолорун алдыга жылдырып кетишти да. Кайсы жерге келип такалган болсо, ошону минуста болсо плюска такалган болсо алдыга жылып кеткен ситуациялар ушунчалык көп болду. Жана мисалы мен бир мисалды айта кетсем, өзүм жөнүндө айтайын, кээ биркилер жөнүндө айтсам кээ биркилер капада болуп калат экен да. Менин балам жанагы эле чоң баламды айтсамчы, эки мурду такыр дем албайт эле да. 4 жашында апамдан кайралганмын, апама берип 10 жашка чейин 6 жыл бою баламдын эки мурду дем албай эле биз аны гайморит деп врачтарга алып бардык, кымызга алып бардык, көлгө алып бардык. Айыгат, кайра эле дем албайт, түнү менен уктабайт, оозу менен дем алчу да. Именно ошол азыркы өзүм иштеп жаткан методика менен иштегенден кийин мен өзүм даже ошол нерсеге таң калдым. Анткени биздин мээбиз көнүп калган да, көзүбүз көргөн нерсеге гана ишенебиз, көзгө көрүнбөгөн нерсеге ишенбейбиз да. Өзүм менен иштегенден кийин эле көрсөм, мен баламды апама берип койгон үчүн күнөөлүү сезимим бар экен. И өзүмдүн атам айтып атпайбы жана
жакшы көрөм деп айткан эмес деп. Атам мен сени жакшы көрөм кызым деп айткан эмес да. Мүмкүн кичинеке кезинде айткандыр, бирок менин өзүмдө өзүм эсиме келген убакыттан бери билбейм да жакшы көрөм деп айткан эсимде эмес, эсимде жок. Ошондо мен атама тарынып өчкөм да, мага көңүл урбайсың деп эле. Ошондуктан эми ал эркек болот бай. Эркектин сүйүүсүн албагандыктан балам да эркек, эркекке бере албаптырмын да менчи. İyi, menin joldoshum da ata enesinin kolunda emes, çoŋ ata çoŋ enesinin kolunda çoŋoygondon, al dagı merim, anda dagı merim jok eken, süyü, mende dagı merim jok eken, ekөөбүз тең бере албаганга, баламдын эки мурду тең дейм албай жүрүптүр да. Биз жолдошум да өзү менен иштеп, мен да өзү менен иштегенден кийин эле азыр мына жарым жылдан өтүп калды, баары жакшы да, мен өзүм таң калып кетем да, ошонча медицинанын канча жерге алып бардык, ал жеткен жок, именно психологиянын жардам бергенине аябай таң калдым да. Ошондуктан кептин баары биздин медиадагы программаларда, анан биздин илгертен келген сезимдерибизде да. Анда сизге эркин микрофон болсун, анан кийин ушул өзүңүздүн координаттарыңызды айтып кетсеңиз, э? Жалпы эле. Менин максаттарымды айтып кетсем, менин максаттарым именно азыркы убакта бул методикага өзү ар бир адам эле окуса болот. Ар бир адам эле үйрөнсө болот. Бирок кээ бир адамдардын мүмкүнчүлүктөрү мүмкүнчүлүктөрүн чектешкендиктен көпчүлүгү бул нерсеге бул методикага өздөрү барып укканга алдары жетпейт да. Ошондуктан мен болушунча кыргыз элине жеткиликтүү кылып, кыргыз элинде канчалаган үй бүлөлөр бар, канчалаган адамдар өздөрүнүн жолдорун таппай, жумушунда кыйналып, карыз болуп, жолдоштору менен мамилесин жакшырта албай, аялдары менен жакшырта албай, ден соолуктарын карай албай, мындайча айтканда негативге жашап жүргөндөр ушунчалык көп. Мен болушунча колумдан келишинче ошондой адамдарга жардам бергим келет да, анткени мен дагы ошолордун катарында эле болгомун. Жолдошумду күнөөлөп, ата энемди күнөөлөп, жумуш кылсам жумушумду күнөөлөп, элдин баарын күнөөлөп эле өзүм баардык жактан таза чыгып жүрөрчүмүн да, ошол эле убакта жабыркап да. Орус жатында жертва болуп. Өзү менен иште баштагандан кийин жолдошумдун деле жакшы адам экенин сездим. Биз канчалык эркектерди өйдө кармап, эркектерди сыйлаган сайын аял кишилер көтөрүлөт экенбиз. А биз азыркы убакта эмне кылабыз? Эркектерди сенин колуңан келбейт, мен кыймын дей беребиз да, анан аялдар эркек болгондон жадайбыз да, анан кийин айтабыз. Мен иштей берип чарчадым. Аял күйөөм үйдө турат, иштебейт. Мен уже бага берип чарчадым, мен аял болгум келет деп баштайбыз да. А на самом деле биз өзүбүз ошол местага чыгып алганыбызды байкабай калабыз. Анткени бизди кичинекейибизден ошентип тарбиялап койгон. Кызым, сен кыйынсың, сен молодецсиң, сен күчтүүсүң депчи. Сен кызсың, сен аялсың, сен деген эне болушуң керек, сен мээримдүү эне болушуң керек, сен сүйүктүү аял болушуң керек деп бизди тарбиялаган эмес да. Ошон үчүн биз дагы азыр кызга кыздай, балага баладай тарбия беришибиз керек. Ушул жерден дагы айта кетет элем. Көпчүлүк ойлошот да, эмне үчүн азыркы моментте аялдар менен эркектерди мындай борьба кетип атпайбы бири бири мененчи? Эмне үчүн мындай болуп калганын себеби согуш мезгилинде 45-жылы да ага чейин мисалы биз чоң энелерибизди карасак, чоң энелерибиз чоң аталарыбызды сыйлашат. Сыйлашкан да. Ал эми биздин апаларыбызга келгенде уже биздин апаларыбыз уже теңелип башташкан аталарыбыз мененчи. Азыркы биз ушул убакта вообще эле өйдөгө чыгып алганбыз эркектерденчи, анткени 45-41-жылы эркектердин баардыгы согушка кеткен дагы мисалы бир айылда 100 аял 5 эркек кала турган болсо аялдарды эмне кылган? Иштетиш керек болгондо. Аялдар, силер кыйынсыңар, давай иштегиле, азаматсыңар деген дагы, күчтүүсүңөр дей беле аялдардын баарын иштетип эле аялдарда аялдык күч пайда болуп калганда, биз деле кыйын турбайбызбы деп эркектер менен тең келип баштаган. И ошол эле убакта үй бүлөдө дагы балага, эркек балага ким тарбия берген? Атасы согушка кетип келбей калганда аялдар тарбия берген. Мындайча аялдык энергия, аялдык мээрим көбүрөөк берилип калган дагы эркектен көп энергия сүйүү берилбей калган. Ошондуктан азыр аял менен эркектин тең болуп жатканын негизги себеби ошондон да. Эркектер өзүнүн атасынан, чоң аталарынан мээрим ала албай келатышат, күч. Аялдар баягы эле мен кыйынмын, эркектерден дагы кыйынмын деген бизге сезилбеген аң сезимибизде калып калган программа бар. Ошону жеңе албай келе жаткан кезибиз да.
Ошону айтар элем, өздөрү менен иштеп, аял аял болуп, эркек эркек болсо болот да, мүмкүнчүлүк бар. Ошондуктан мен кыргыз элди каалайм. Кыргыз эли байыртадан келе жаткан улуу эл, аял аял болуп, кыргыз элинде ушунчалык көп сөздөр бар да. Ошол сөздөрдүн баарын колдонуп, үй бүлөдөгү тынчтыкты сактап калсак болот, алдыбызга койгон максаттарыбызга оңой жетсек болот. Ошол эле убакта өзүбүз менен иштеп, өзүбүздү өнүктүрүп, ден соолугубузду таза бойдон алып кетсек болот өмүр боюучу. Анткени мен өзүм менен иштегенден бери бир дагы ден соолук боюнча жалып жок да менде. Анткени менде дагы көптөгөн билинбеген майда чүйдө оорулар бар эле. Азыр мисалы постоянно жөтөл, постоянно хронический бронхит эле ал жок менде. Эки бутум дайым оорурчу, азыр оорубайт. Именно ошо психологиянын жардамы менен эле. Анткени ар бир адам бактылуу болуп жашагысы келет. Мен адамдарга бактылуулук тартуулагым келет. Ал эми биздин координат боюнча айта турган болсок, бизге кайрылыш үчүн биз Инстаграмда барбыз. Азыр бул жерде дагы контакттарыбызды калтырабыз. Жана биздин Инстаграмга контакт боюнча кайрылып, бизге жазылып, бизге келип, практикалар менен, разборлор менен өздөрүнүн жашоосун бактылуулукка жеткирип, бактылуу болуп жашаса болот.